курултай жакшы өттү же жаман өттү деп жалпы баа бере албайм. Бирок андагы айтылган фактылар, сөздөр, көйгөйлөр боюнча биз карап, факт чекинг форматында анализдеп аттык. Жалпы катышуучулар боюнча айта турган болсок, көбүнчө улуумундагы эркектерди байкадык. Аялдар аз болду. Чыгып сүйлөгөндөрдөн көбүнчө азыркы бийлик тарапка мындай мактоо сыяктуу айтылып атты. Бирок ошонун ичинде дагы аз болсо дагы сын айтып, азыркы жагдай боюнча жалпы көйгөйлөр боюнча суроо берип, сын дагы айтып аткандар болду. Биз байкагандан баштаганда эле министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өзүнүн сөзүндө кастык тилин колдонгонун байкадык. Бул ошол чек ара боюнча айтып жатканда ажал, катын, тажал, эркектер деген сөздү колдоду. Ага дароо реакция жасап, биз анын тил экенин, өкмөт башчысы катары андай сөздү колдонгону өзүнүн этикасына туура келбестигин жазып чыктык. Андан кийин жалпы делегаттарга бир 30 мүнөттүк видео отчет көргөзүлдү. Ал видео отчетто акыркы 2 жылдагы азыркы бийликте отургандар эл башында 2 жыл беле ошондой аталыштагы бир видео көргөздү да. Азыркы бийликте отургандар 2 жылда эмнеге жетишти деген сыяктуу. Ал видеонун ичинде айтылган фактыларды текшердик. Бул бюджеттен баштап азыркы энергетика тармагындагы көйгөйлөргө чейин. Бюджетте айтып жатышты. Акыркы 2 жылда жыл сайын бюджет өсүп атты. Анын ичинде дагы кийинки жылдары 2 эсе, 3 эсе өсөт деген мындай божомолдорубуз бар деген сыяктуу. Бирок бул жерде пропаганда менен манипуляциянын техникалары колдонулуп кетти да. Анткени бюджетти кантип эсептегенин айтылган жок. Бюджетти эсептөө түрү өзгөргөнүн айткан жок. Анын ичинде соцфонд, фондстун каражаттары да кошулганы айтылган жок. Экинчи, бюджеттин тартыштыгы, дефицит көбөйгөнү айтылган жок. Мисалы, быйыл рекорддук 35 миллиард сомго жетпейт деген божомолду Минфин өзү айтып атат да. Ошол фактылар бирок көргөзүлгөн жок. Бул жерде мындай тандалмачындык колдонулду да. Тандалып эле өздөрүнө лайыктуу болгон фактыны колдонуп коюшту. Экинчи, кумтөр боюнча айтты. Кумтөр боюнча айтып атканда дагы бул мындай жалпы элдин көйгөйү болчу, анан ошону президент Садыр Жапаров келип чечип берди деген сыяктуу маанайда көргөздү да. Бирок бул жерде жалпы элдин каалоосун кантип аныктады, эмне кылып баалашты белгисиз. Экинчи, кумтөрдөгү көйгөйлөр дагы айтылган жок. Мисалы, Садыр Жапаров өзүнүн командасын түзүп атканда Канададан теңиз бөлтүрүктү алып келген. Анан кийин атайын холдинг түзүп, анын жетекчисине теңиз бөлтүрүктү коюп, ошол аркылуу сырттан башкаруу болуп аткан да. Анан азыр теңиз бөлтүрүк 1 миллиард сомго чейин зыян алып келди деп коррупция боюнча шектелип атат. Бирок мына ушул нерселер көргөзүлгөн жок да. Мындай жалпы айтып караганда өздөрүнө ылайыктуу иш жогундай, анын ичинен 3-4 болсо дагы бир аз көйгөйдү айткандай болду. Элге мындай отчет берип атканда тандалма отчет кылып өздөрүнө ылайыктуу тарабын гана көргөздү. Биз курултайдын делегаттары биринчи бул азыркы камоолор боюнча айтылды. Андан сырткары ар бир делегат өзүнүн айылындагы мектептер, бала бакчалар боюнча көйгөйлөр айтылды. Бирок аны айтып атканда да Садыр Жапаров чоңураак көйгөйлөрдү айткыла, бул мектептерди, бала бакчаларды айтпагыла деп айтып өттү да. Анан экинчи, Ташиев менен Садыр Жапаровдун мамилеси боюнча да сын айтылып өттү. Анын ичинде ошол Камчыбек Ташиевдин жогорку кеңештин жыйынында сөгүнгөн сөзүнө сын айтылды. Мамлекеттик кызматкердин этикасы катары анын ошол сөгүнгөн сөзүнө баа берилиши керек беле деп айтылып өттү.
Бирок биз байкагандан эмнелер айтылган жок. Бул акыркы жылдардагы Кыргызстандагы өсүп жаткан жакырчылык жөнүндө эмнегедир айтылган жок. 2021 жылы жалпы жакыр жашагандардын саны 1,6–1,7 миллион болуп турса, 2022 жылы ал 2,2ге өсүптүр да, Статкомдун маалыматы боюнча. Анан экинчи дагы бир нерсе, бул айтылбай калган нерселердин бири азыр сөз эркиндигине, демократиялык принциптерге болгон кысымдар жөнүндө эмнегедир айтылган жок. Акыркы окуялар, ошол эле Болот Темировдун Кыргызстандан чыгарылышы, ага болуп аткан кысымдар, анын командасына болгон кысымдар, кабыл алынып жаткан күмөндүү мыйзамдар, ошол эле жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдар, мамлекеттик эмес уюмдарга байланыштуу, бейөкмөт уюмдарга байланыштуу мыйзамдар кабыл алынып жаткандыгы, ошондой эле Азаттыктын сайтынын бөгөттөлүшү, ушундай көйгөйлөр эмнегедир айтылган жок. Делегаттардын көбү эле ошол ар бири өзүнүн аймагындагы көйгөйлөр жөнүндө көбүрөөк айтып өттү. Менимче, эгерде курултайдын негизги максаты өлкөнүн багытын аныктоо, элдин мүдөөсүн угуу болсо, эгер делегаттар өзүнүн аймактарынан чындап шайланып келсе, анда таасир бере алат. Ошол өздөрүнүн мындай алгылыктуу көйгөйлөрүн, сунуштарын айтуу менен. Бул жерде көйгөйлөр айтылгандан сырткары мындай идеялар, сунуштарды байкаган жокпуз. Мисалы, эмне кылышы керек эле, ошол эле бюджет боюнча, салыктар боюнча же жалпы Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы боюнча же мыйзамдар боюнча, ошол эле чек ара боюнча эмнелер жасалышы керек эле, эгер ошолор айтылса, көбүрөөк айтылса, анан делегаттардын мындай курамы адилеттүү болсо, ошол эле жаштардан көбүрөөк болсо, аялдардан болсо, иштеген тармактарынан ар түрдүү болсо, менимче ошондо гана мындай ар тармактуу сунуштар айтылат эле да. Акыркы резолюция боюнча кабыл алынганда мындай бир 3 эле пунктту байкадым. Бул ошол жалпы курултай боюнча мыйзамды кабыл алууну өтүүнү Жогорку Кеңешке, анан чек араны чечүү боюнча өкмөткө сунуш, анан байкагандардан ошолор болду да. Бирок өкмөт башчылары, ошол эле Садыр Жапаров, алар көбүнчө отчетун гана берип, бирок эмнелерди кыла тургандыгы жөнүндө мындай конкреттүү айтылган жок да биз байкаганда.